Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор! Биз бүгүн Ордолуу Ош жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Кыргыз Чек айылында турабыз. Кыргыз Чектен өзүңүздөр көрүп турган өрт бир келишкен, дерзкий өспүрүм Калыбектен сатылат экен. Сиздерге маалымат сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, өспүрүмдү байкаңыздар, туугандар. Калыбек маалыматты берет. Лайк басып коюңуздар. Жакшы өспүрүмдөр чыгарып жүрөт. Бул чыгарылыштагы өспүрүмдүн маалыматына сиздер менен чогуу күбө болсок. Сиздерден лайк, бизден жаңы чыгарылыштар болсун. Калыбек, ассалому алейкум! Ассалам. Ден соолук жакшыбы, Калыбек? Иштер жакшыбы? Дерзкий өспүрүм келиптир. Пулясынан келди. Пулясы келди. Эми мындай токтотсоң, мүчөлөрүнү жакындан кабактарын тартайлы. Канча жаштагы өспүрүм чыгарабыз бүгүн? Ака, мына 2ден 3кө кетти азыр. Тиштерин таза тартып коелу. 2ден 3кө чыкма. Кунан. Кунан. Бышты чыкма, ака. Бышты чыкма. Жазга бышты болот. Туяктары таза. Төрт казы таза, така көргөн, ака. Така кагылдыбы? Кабактары жайында экен. Мүчө сыны мындай бастырчу, үстүлөрүн дагы бир байкаштырып коелу. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Пулясы келди деди. Мына көрүп турасыздар өзүңүздөр. Жакшы энчиге ат кыламын деп издегендер Калыбек менен байланышасыздар. Жакшы баада чыгарып жүрөт. Калыбек, жаңы үйрөнчүкпү? Жаңы үйрөнчүк, ака. Ээр токулду. Эге токуп, ооздорунан почти келип калды, ака. Көнүп калды. Көнүп калдык эле. Ушундай токтотчу, мына туяктары таза. Төрт казы таза, ака. Тени башына жооп бересиң, жеп ичине. Таза, жеп ичине. Кудай кааласа, жооп. Породасы кандай деп келди? Карабайыр, ака. Карабайыр, кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы. Мына кабак көкүрөктөрүн дагы тартып коелу. Бою канча чыгат? Боюн өлчөдүңбү? 55 чыгат, Расул ака. 1.55кө өлчөп алат. Өлчөп ала берет. Карабайыр дедиң. Карабайыр. Тени башына, жебишине жооп бересиң. Канчадан бери минилип атат, Калыбек? Мына ээрди дагы ток коюпсуң. 1-2 ай болуп калды, Расул ака. 2 ай болуп калды. Мына чаткаяктарын көрүңүздөр, мүчөлөрүнө. Өзүңүздөр мына көрүп байкаңыздар, эл тараза, эл сынчы. Тай өтө эркин тай, ака. Кудай кааласа, баягы энчиге деп издегендерге экен да. Энчиге. Мынакей, көрүп турасыздар. Бааны бересиздер, баасын чогуу угабыз. Кличка койгонсуңбу, Калыбек? Ракета деп койдум, ака. Ракета деп койдуң. Ракета деп койдум. Ракетанын баасы айтылабы, Калыбек? Баасы канча коесуң эми? Айтылат, ака, баасы. Жакшы баада чыгарып жүрөсүң. Ракетанын баасы, ака, 2100 доллар, Расул ака. 2100 доллар. 2100 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот буюрса. Сүйлөшүүлөр болот. Номерлерди айтып өт. Мынакей, туугандар, 2100 деп ракетанын баасы айтылды. Экранга номерлерди дагы жазып калтырдык. Эми ооз эки түрдө дагы айтып өтөлү. Доставкалар болот, Калыбек, э? Доставкалар болот, Расул ака. Эми номерлерди айтып өтсөң. 550. +996 550. 22. 22. 02 65. 02. 65. 65 номери менен байланышасыздар. Келип минип көрүп, буту колун көрүп, ака, ошентип алып кетип атышат. Минип, алып кетип атышат. Минип текшерип көрө берет. Мынакей, туугандар, саламатта калыңыздар. Чыгарылышты биз жыйынтыктадык.